Аккула жогорку чыңалуудагы көмөк чордону эски ипподромдун аймагында курулуп, жал жумушчулар шаарчасы ошондой эле ипподром райондорундагы керектөөчүлөрдү электр энергиясы менен камсыздайт. Керектөөчүлөрдү үзгүлтүксүз электр жарыгы менен камсыз кылуу үчүн аталган көмөк чордон Бишкек электр тармактар ишканасы тарабынан курулду. Куруу иштери 24-жылдын башында башталып, 24-жылдын ноябрь айында ишке берилген. Жылдан жылга Аккула көмөк чордонунун кубаттуулугун жогортууга мүмкүнчүлүк бар. Аккула көмөк чордонунда азыркы технология, азыркы заманбап талабына жооп берген жабдыктар турат. Жылдан жылга дагы бул жабдыктарды жаңыртып, жана кубаттуулугун көбөйтүп, жаңы объектилерди да кошуп, ушул көмөк чордонго кошо бергенге мүмкүнчүлүк бар. Короткое замыканиядан бул өчкөндө бул мындай ажыратат да. Ошондо защита ошентип иштейт. То есть токту дагы напряжение ошо кеткен токтун баарын өчүрөт. Ошондой кызмат кылат. Анан бул ошо 3 положениеде турат. Бул рабочий нары кирип турат. Мондай турганы бул испытательный да. Анан полный чыгарганда бул уже ремонтный состояние турат. Көмөк чордондор мамлекеттик ипотекалык компания жаңы куруп жаткан үйлөрдүн электр энергиясына болгон муктаждыгын дагы жоёт. Аккула подстанциясынын кубаттуулугу 16.000 киловольт ампер деп эсептелет. Көмөк чордон жогорку чыңалуудагы линияны көзөмөлдөгөн өчүргүчтөр, ток трансформаторлору жана 110 киловольт чыңалуудагы ажыраткычтар менен камсыздалган. Вакуумный выключательдер. Мисалы, мурунку эски выключательдерге карасак, алар көбү масляный да. Аны мисалы жыл сайын ремонтко чыкканда аны майын алмаштырып, кызматы аябай көп болчу да. То есть баягы жумуштун да убактын алчу, жумуштун да убакыт көп сарталып кетчү, май да расход болчу дегендей. А булар андай эмес, булар вакуумный. То есть май сарталбайт буларга. Ошо бунун дагы бир өзгөчөлүгү бул цифровой эсептейт да. Мисалы мурунку эски курумдар алар жанагы шкала менен, амперметр менен же вольтметр менен эсептеп ошо менен карашчу да. А бул уже автоматически цифровой болуп чыгып берет. 24-жылдын башында Южная магистралдын үстү жагына Орто Сай айылына 110 киловольт көмөк чордону курулган. Дагы жаңы салынып аткан объектилерге, жаңы салынып аткан көп кабаттуу үйлөргө электр энергиясын үзгүлтүксүз берүү үчүн пландалган жана Бишкек шаарына кошумча кубаттуулук берет. Мындан тышкары 110 киловольт чыңалуудагы аларча жаңы чыгыш бир электр аба чубалгысы тартылган. Аккула көмөк чордонунун ишке кириши азыркы иштеп жаткан Мамбиятов жаңы түштүк жана айны көмөк чордондордун жүктөмүн азайтып, электр энергиясындагы жоготууларды кыскартууга шарт түзөт. Бактыгүл Султанбек кызы, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.